Салам, YouTube, бул Бро KG. Достор, бүгүнкү видеодо биз үч ютубер менен челлендж аткарайын деп чечтик, достор. Бул челлендж кандай болот десеңиздер, битва отряд режиминде только пистолет ойнойбуз, достор. Бул ютуберлердин каналы в описанияда болот, достор. Каналына кирип, катталып, лайк басып коюла, достор, видеолорун көрүп. А биз видеобузду баштадык. Go! Достор, видео башталбай туруп мен силерге Медерфайр деген каналды сунуштайм. Бул каналда видеолор көрсөңүздөр, вообще ха-ха, достор, чынын айтканда. А бул каналына кирип, подписаться басып, колокольчикти басып койгула, достор. Ссылкасы в описании болот. Go! Достор, мына биз баштадык оюнду. Азыр бизде баардыгыбыз пистолеттебиз. Биринчи раундда эле өзүңөр билгендей эле. Анан, достор, бир минус бул видеонун, ал үч ютубердин да үнү жок. Эмнеге дегенде, видео тартып атканда мен, короче, алардын звугу чыкпай калат экен да, видео тартып аткандачы. Анан мен өзүм эле сүйлөп тарттым. А кийинки видеолордо, если болсо, достор, биз баардыгыбыз звук менен чыгарабыз, достор. Андыктан лайк басып, каналга катталып койгула, достор. Анан, достор, бул ютуберлердин да каналы описанияда болот, достор. Ссылканы көтөрүп, ошол жактан кирсеңиздер болот, достор. Кирип, каналына катталып койгула, достор. Булдар да только кыргызча жана Free Fire тартышат. Вот. Алардан бирөө минус болду. Азыр бизден да уже, жок, кечирип, уже минус болду, достор, бизден дагы. Азыр мен Медерди тургузайын, көтөрөйүн. И азыр да, уже алардан бирөө калыптыр, достор. Азыр буюрса бул раунддун бизде болот го дейм. Бизден үчөөбүз, алардан бирөө, достор. А вот бул жакта жүрөт, короче, достор. Азыр биз бул жактан барып туруп атып койсок, уже минус болот. Ой, каяка кетти? Ой, кантип эле биздин аркабызда жүрөт го, достор, бул. Вот, счет 1-0, достор. Азырынча сон. Так, буюрса, достор, 3-0гө сайып көрөбүз. Бирок болбош керек. Неге дегенде, бизде пистолет, аларда дробаш дегендей. Азыр мага алынып кетти дробаш, ыргытып салдым. Ошол, достор. Буюрса экинчи раундда жеңгенге аракет кылабыз, достор. Азыр бул жактан барайын мен. Вот бул жакта жүрүшөт. Азыр кечиктирешер, алар жака кетип калды, достор. Азыр минус болушу толук мүмкүн. Эмнеге дегенде, аларда отряд болуш керек ал жактачы. Азыр биз жакта алар эч ким көрүнбөйт. Вот, өзүңөр көргөндөй эле жаны кичине калды, а уже минус болду, достор. Трешер. Кечи трешер. Азыр биз бул жактан барайлы да. Оу, достор, бул жакта экөө. Вот это поворот! А, жок, үчөө экен эле, экөө минус болду деген. А үчүнчүсү кайсыл жакта экенин билбейм, достор. Азыр автоматтар алынып кетти. Үчүнчүсү каякта жүрөт эми, достор, билбейм. А үч эмес, төртүнчүсү да, төртүнчүсү. А вот бул жакта экен. Нормально. Экинчи раундда да биз алдык өзүбүзгө, достор. Азыр үчүнчү раундда да ала алабызбы, билбейм, достор. Мен негедир, достор, дигл менен ойной албайм негизи. Анча ойной албайм да, азыр ойноп. Ошол, достор, ушул ютуберлердин да видеолорун описанияда болот, достор. Ошол мындай көтөрсөңөр, описаниянын ссылкасы ошол жерде болот. Мен жазып коем. Кирип, каналына катталып көрүп коелу, достор. Азыр биз бул жактан бара берели. Вот бул жерде атып атат. Биз, опа, минус. Бир минус. Алардан уже экөө калды, достор. Жестко ойноп атабыз биз да. Ай, жок, автомат алынып кетти, достор. Алар экинчи этажда окшойт. Бирок бизден да Медер өлүп калыптыр, достор. Азыр Кейджи Трешер, мен и Боке үчөөбүз калдык. Азыр бизди жеңип койбосо эле болду. Жеңип коюшу толук мүмкүн, чтобы алар да дробаш да, өзүңөр билгендей эле. Достор, Боке өйдөгө чыгып, уже бирөөнү минус кылды. Азыр алардан бирөө калды, достор. Аны минус кылсак, үчүнчү раундда да биз колго алабыз, достор. Буюрса, азыр жеңет. Вот уже жеңдик, Боке атты. Красавчик Боке. 3-0, достор. Акыркы раунд, если биз жеңсек, акыркы раунд. Азыр көрөбүз, достор. Жеңсек, абдан сонун болмок. 3-0гө саят элек. Азыр аны убакыт көрсөтөт. Азыр жеңип калышыбыз да мүмкүн, жеңилип калышыбыз да мүмкүн, достор. Биз төртөөбүз тең чыгып кетип. Азыр мен бул жак менен барбасам, азыр бизди атып коюшу мүмкүн да, алдыбыздан чыгыпчы. Вот уже Мидер кулап калды. Алардан кайсыл жактан атып атат, белгисиз. Бул жакта экен, достор. Азыр биз бул жактан барып көрөбүз, атабыз. Опа, бул жактан көтөрүп атыптыр. Бул жактан азыр күлүп атат, достор. Сиган коюп коеюн, достор. Азыр Боке келди, достор. That I can feel the tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me. Вот and уже it's бала not кулады. okay. Азыр Боке атпайбы экен. Can you help a nigga out and just stop this? Please? Алардан бирөө калды, бизден экөө. Боке менен Миде, достор, бизден. Азыр жеңет окшойбуз, достор, бул раундду дагы. Эмнеге дегенде, алардан бирөө калды. Азыр көрөбүз. Бирок жеңип калышыбыз да мүмкүн. Вот уже, достор. А жок, Кейджи Трешерди тургузду эле, кайра жатып калды, кулап калды. Экөө азыр өлтүрүш керек го дейм. Уже биздин минус болду бирөө, достор. Азыр ошондо Мидер калды, достор. Бир Мидер калды. Азыр Мидер жеңип койсо, абдан сонун болмок. Азыр көрөбүз. Ада дробаш экен, достор. Дробаш экен. Азыр Мидердин жаны вообще аз калды, достор. Вот. Биз үч, достор. Эми ушундан кийинки раундда жеңгенге аракет кылабыз, достор. Өзүңүздөр көргөндөй эле, вот пистолетте ойнош кыйын. Бирок азыр жеңгенге аракет кылабыз. Ушул раундду жеңип койсок, жакшы болмок да. Азыр билбейбиз, достор. Бирок бизге обязательно жеңишибиз керек биз. Чтобы биз уже үч болуп калдык, анан кийин болсо жеңилип калсак, вообще башкача болуп кетет. Ошондуктан жеңип коюшубуз керек. Вот Мидер, достор, Мидердин видеолорун көрсөңүздөр, вообще ха-ха, достор. Бул вообще күлдүрүп тартат экен. Мен бунун видеолорун көрүп чыктым, короче, достор. Вообще күлөсүздөр бунун видеолорун көрүп. А жок, достор, бизден экөө калып алар. Азыр, достор, билбейм, азыр Мидер менен Трешер калды, Кейджи Трешер. Жеңип койсо, жакшы болмок да. Бирок алардан үчөө, экөө болгондо жакшы болмок. Мидерди атып атат. Кейджи экөө тең ушул жерде. Азыр жеңип койсо, вообще бомба болмок да, достор. Кейджи Трешер да өтө сонун ойнойт бул балада. Өзүңүздөр көргөндөй эле, Боки экөө раз раз ойногон. Вот азыр Боки 7 килл кылыптыр, мен 6 килл. Ой, достор, бизден жеңилип калдык. Всё, достор, ушундан кийин биз жеңишпесек, достор, вообще болбой калат. Ошондуктан азыр дигл алайын дагы. Жок, бомба алынып кетти, достор. Бомба менен ойнобойбуз биз. Только пистолет. Азыр, достор, лайк басып койгула, достор, лайк, лайк. Жана кийинки видеодо челлендж аткарайлыбы же кандай кылайлы, ошону да комментарийге жазып койгула. Обязательно биз төртөөбүз тартып көрөбүз же башка ютуберлерден алып тартып көрөбүз, кыргыздардан. Ошол, ой ой, азыр ушул кызды өлтүрүп кой. Ой, достор, и кантип өлтүрө албай койду? Oh my God, бизди каяктан атып койду экен? И келип койгулачы, тигини көтөрүп койду азыр. Уже көтөрүп койду, блин. Бизден азыр үчөө, алардан экөө калыптыр. Азыр жеңип койсо эле жакшы болмок да биздикилер. Медер бул жакта өзүн камап алыптыр. А Боке, ой, достор, Боке өлүп калыптыр. Өлүп калды. А Медер болсо бул жакта чыга албай жүрөт. Азыр жанагындай эле кежи менен Медер калды. Алардан үчөө жанагындай эле утулуп калбасак болбой, утулуп калсак жаман болот, достор. Если утсак сонун болмок, бирок утулуп калсак кийинки раундда обязательно жеңгенге аракет кылабыз, достор. Опа. Азыр, достор, вообще кыйын. А, жок, Медер минус, Медер минус. Все, кечтирешерде азыр минус болот го дейм. Азыр. А, все, достор, минус болду, бул уже келип калышты. Минус болду, болду, болду. Азыр, достор, если азыр жеңилип, уже жеңилип калдык. Азыр, достор, ушул акыркы раунд, достор. Ушул раундду жеңиш керек, достор, обязательно. Лайк коюп отургула, достор. Анан достор, акыркы раунд, аларга да, бизге да акыркы раунд, достор. Жеңилип калсак вообще жаман болуп калат. Азыр жеңгенге аракет кылабыз, буюрса. Азыр көрөбүз. Анан, достор, мен гильдияма киргиңер келсе, мен описанияга гильдиянын айдисин жана өзүмүн ойногон аккаунтума айдисин коюп коем. Запрос жасасаңар болот. И гильдияга да запрос ыргытсаңар болот, достор. Мен гильдиянын айдисини описанияга коюп коем, ошол жактан көрүп кирсеңер болот, запрос ыргытсаңар. Азыр, достор, бул жерде Медер чыдабастык кылып атат. Бомба ыргытып жатат. Вот алардан уже үчөө калды. Бирөө минус болду. Алар азыр кайсыл жакта жүрөт экен? А вот, о, бул жакта жүрүшөт, достор. Азыр Медер вообще бомба ыргытып эле азыр баардыгын эле кулатып жатат, достор. Вот ушунда Медер кулатса керек. Азыр Медер акыркы раундда жакшы ойноп атат бомба менен. Өзүңөр билгендей эле, өзү граната менен, бомба менен нельзя. А бул бомба менен өлтүрүп салды, үчөөнү өлтүрсө окшойт. Вот, достор, топ 1 шот 4 3. Достор, анан бул ютуберлерге обязательно жазып коюңуздар.